Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 7-июнь 2025-жыл. Туугандар, мен сиздерге жаңы домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Ремонту дагы жаңы болгон, эч ким жашай элек. Кудай буюрса, биринчи ээси болуп жашай бересиздер. Мына, туугандар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Ремонтуна сөз жок, өтө мыкты деңгээлде болгон экен. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, а ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат. Сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип ушул квартира жөнүндө кеңири маалымат берейин. Мен турган жер, туугандар, бул Фрунзенский кичи району, Ленин көчөсүнүн боюнда турам. Толугу менен асфальт болуп бүткөрүлгөн, билесиздер. Сатылуучу жанагы квартирабыз ушул 13 кабаттуу домдун 12-кабатында жайгашкан. Стройкомпания «Визион». Бул домдо адамдар кадимкидей жашайт. Туугандар, караңыздар, сырткы фасаддарын дагы толугу менен бүткөрүп, жасап койгон экен. Ушундай. Бул жака жүрсөңүздөр, «Исламбек» рестораны, а бул жака жүрө турган болсоңуздар, мэрия площадь тарапка карап бет аласыздар. Так, кирип, двор тарапкачы, биринчи подъездге кирип, 12-кабатка чыксаңыздар, сатылуучу квартирабыз турат. Туугандар, квартирага дагы келип калдым. Бул жакта бронированный эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Жаңы ремонт, эки бөлмөлүү квартира, аянты 70 квадрат метр. Техпаспорту, кудай буюрса, жакынкы күндөрдө берилет. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бул домго киргизилген. Адамдар бул домдо кадимкидей жашайт. Бирөөсү ремонт кылып атат, ар кандай, туугандар. Так, ушундай. Аянтын айттым, 70 квадрат метр чыгат, өтө кеңири. Так, суу, свет, газ, отопление баардыгы бул домго киргизилген, кыжалат болбоңуздар. Бул гостиный, ылдый тарабы ламинат, дубалдары обой, потолоктору натяжной, люстра, бүт баардыгы орнотулган. Занавескалары дагы мына илинип турат, айнек терезелер пластик, радиаторлор орнотулган. Бул жактан ошо домдун алды тарабы, мындайча айтканда, Ак Буура дарыясы тарап көрүнүп калат. Жакшы, туугандар, күн көйбөйт, эртең менен баштап обедке чейин күн тиет. Айтайын дегеним, азыр жай болуп, күн өтө ысып атат. Мисалы, обедке чейин күн тиет дагы, уже обедтен кийин уже салкын болуп баштайт, ошону эске алыңыздар. Так, обедтен кийин күн катуулайт да, ысыпчы, а уже наркы тарапта жашагандарга күн тийип, ал жак уже мындай бир ысык болуп кетет, ошону да эске алып коюңуздар. Так, бул жак болсо кухнясы. Мына фартук деп коебу, ушундай орнотулган. До потолка өзүңүздөр кухонный гарнитур жасатып алсаңыздар эле болду, туугандар, кухнясы даяр, радиаторлор орнотулган, природный газ бар. Жакынкы күндөрдө счетчик дагы коюп кетет экен, ошону дагы айтып кой деди ээси. Кыскасы, газдын трубасы бар. Бул жак болсо ошо кухнянын лоджиясы. Бул жакта болсо панорамный айнек терезелер полдон потолокко чейин. Могул жагында болсо ушундай бир занавеска дагы илинген. Бул жак болсо кафель. Сонун, сонун. Ошол, туугандар, мына домдун алды ушул жерден көрүнүп турат. Эми телефондо бүтө турган иш эмес, кийин келип көрүп кетесиздер. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка ушул сатылуучу квартиранын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Бул жак болсо спальный, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Мына бул жак ошондо Ленин көчөсү болуп калат. Мына Фрунзенскийдин бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат. Потолоктору натяжной. Кыскасы, бул спальный болду. Эми жүрүңүздөр. Анан мына эшиктери дагы башкача экен, баардыгы окшош, башкача стилдеги эшиктердин бири экен. Шамал болуп атат, сквозняк болуп жабып коелу. Бул жак. Ошо ваннасы, полудубалы кафель, потолоктору натяжной. Бул жак болсо мына ваннанын местосы. Эртең же бүрсү күнү ванна алып келип орнотуп коем, ошону айтып кой деди. Бул жака ванна орнотуп берет эртеңчи. Анан мына жака раковинаны күзгүсү менен зыңк сиздерге өзү ээси орнотуп, даярдап берет экен. Ошону эске алып коюңуздар. Ванна жокко, раковина, күзгү жокко деп комментарий жазбагыла, даярдап берет, келишиңерге даяр болуп калат. А бул жак болсо ажаткана, унитаз, Аристон ушул жакта, вытяжкалар орнотулган, потолоктор натяжной, полудубал кафель. Дагы эмне маалымат берейин? Болду окшойт. Аянты 70, жаңы ремонт, техпаспорту жакында берилет. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 1000 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номери жазылып турат, туугандар. Чаласыздар, албаса WhatsAppтан жазасыздар, колдон чыгарбаңыздар. Азыр эми ушундай эле болуп калды, ремонту менен 1000 доллар болуп атпайбы, андан жогору деле коюп саткандар бар, ремонтуна жараша. Жакшы вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын ээсине чалып айтып көрүңүздөр. Балким, эски домдо квартираңыздар болсо, балким, машинаңыздар болсо, ээсине чалып айтыңыздар, алмашуу жолдору барбы, жокпу депчи.